Assalamu alaikum. Kandaysınlar? Assalamu alaikum. Kandaysınlar? Gelgile. Alhamdulillah, жакшы. Bugün bizim tema idealduu mamileler. Biyaktan da köp jaңылык каласыңар деп ишенем. Пайдалуу жакшы жактарын өзүңүзгө унутпай сактап калам деген жерлерин жазып алсаңыздар жакшы болот. Спасибо. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Келгиле. Alhamdulillah, men jakşımın. Bugünkü tema idealduu mamileler. Men köyünçö kechikken jakşı körbөйм, ошон үчүн 9'dan 1 minüt öttü, эмесе баштай берели. Aha, gelgile. Kechik, ошон үчүн кечикпегенге да аракет кылыңыздар сиздер дагы. Баягы стереотип, кыргыздардын бардыгы кечигип келет деген стереотипти жок кылалы. Биргеликте. Бул жерден азыр суроо бергенге болбойт. Эмнеге дегенде бары бир деле суроолорго жооп бергенге мүмкүнчүлүк менде болбойт. Бүгүн сабак өтүлөт, э? Мен катталуучуларым көбүнчөсү сабак угуп көнгөн, андыктан акылдуу жана аябай багы дайыма өнүгө өсөм деген айымдар катталган келгиле. Эмесе ийгиликтүү мамилелер. Бул теманын алдын ала дагы эмнени эскерте кетейин, бизде 11 февраль сыкырдуу мамиле деген интенсив башталат. Ал жөндө кийинчерээк анаанраак дагы кененирээк айтып берем, э? Эмесе идеалдуу мамилелер. Негизи мамиле менен адам мамиле курганда эмне кылыш керек, э? Көпчүлүгү айтат баягы мамиледе эми мамиледе күйөөгө чыктым болду да. Мамиле то есть күйөөгө чыктым болду, ошо менен бул мамиле деп ойлошот да. Бирок чындыгында бул туура эмес. Эмнеге дегенде, анткени эң биринчиден мамиледе иштеш керек да. Мамиледе иштеш керек деген нерсени укканда көпчүлүгү чалкасынан кетет да. Неге иштеш керек? Жөн эле мамиле куруп нормалдуу жашаса болбойбу? Баарыбыз эле чоң адамбыз го. Эмнеге иштеш керек? Бул кыйын, бул түшүнүксүз нерсе, бул багы негизи эле кызыксыз, бул негизи эле дагы чын эмес дейт да. Бирок мисалы үчүн сиз мышык же ит багып алган болсоңуз, сиз алдын ала өзүңүздүн милдеттериңизди билесиз дагы, ал жандыктар менен кантип иштеш керек экенин дагы түшүнөсүз. Башкача айтканда 10 күнгө бир жака чыгып кетип калбайсыз, жалгыз тыштап кетпейсиз, тамаксыз калтырбайсыз дегендей баары бир деле ал жерде иштейсиз. Же мисалы үчүн кандайдыр бир адистикти алган болсоңуз, окусаңыз, сиз баары бир деле университетти бүткөндөн кийин деле мисалы үчүн эмне кыласыз? Баары бир деле өсүп өнүккөнгө, ал тармактан көбүрөөк билим алганга, дагы көбүрөөк нерсени билгенге жана көп баягы өзүңүздүн адистигиңизге салым кошконго аракет кыласыз. Башкача айтканда биз бул жашоодо бардык жерден иштейбиз. Биз балдар менен да иштейбиз, кухняда да иштейбиз, мамиледе иштейбиз, башкача айтканда күйөө менен, кайнене менен дагы иштейбиз, ата эне менен дагы иштейбиз. То есть бизде бул иштөө жашоодо бул нормалдуу нерсе да. Ошон үчүн нормалдуу нерседен баш тартпай ага багынып эмес, аны кабыл алууну үйрөнүш керек да. Нормалдуу мамиледе дайыма өсүп өнүгүү бар. Мамилени бир кичинекей мамлекет катары көрсөк, мисалы үчүн, бир мамлекет эмне кылат? Ал алдына кандайдыр бир максаттарды коет. Кандайдыр бир өсүп өнүгүүгө конкреттүү түрдө пландарды коет дагы ошого жеткенге аракет кылат. А эмнеге биз өзүбүздүн үй бүлөбүзгө мисалы үчүн, ал кичинекей мамлекет болуп турган болсо, эмнеге биз ал жакка эч кандай максаттарды койбойбуз, пландабайбыз? Биздин үй бүлө, биздин мамлекет кандайдыр бир өсүп өнүгүүгө барбай тургандай, э? Жок, андай кылганга болбойт да.
Мамледе эркек аял мамилесинде экөөтүн бири-бирин толукташ керек дейт да. Толукташ керек деген сөздү да көпчүлүгү жакшы түшүнбөйт экен. Мисалы үчүн жакында бир сонун кыз менен, сонун айым менен таанышып, жакын сүйлөшүп калганда, ал баягы күйөөсүн айтат да, "Күйөөм аябай баягы сонун жазат, аябай сөзгө так, анан кийин ушунчалык перфекционист" дейт да. Ушунчалык перфекционист, ушунчалык баягы көп нерсени талап кылат дейт да. То есть сөзгө байланыштуу нерселерди талап кылат. Туура жаз, жакшынакай жаз, жакшынакай сүйлө деген сыяктуу, э? Анан кийин дептерлерин көрсөк, укмуш бир сонун бардыгы жазылган да, прям тизип мончоктой кылып жазат экен да күйөөсүчү. Бирок бул эки адам жөн эле жолуккан жок да. Анан кийин кичинеден карап көргөн болсок, баягы кызды карасак, ал кыз болсо өзү санды жакшы көрөт экен да. Башкача айтканда, ал сандар менен өтө так, сандар менен иштеген жакшы көрөт экен. То есть бухгалтерия же болбосо кандайдыр бир үйдүн бюджетин дагы аябай сонун алып жүрөт экен да. Көрүңөрбү, эки адам дайыма бири-бирин толуктайт. Эми сиздер да ойлонуп көрүңүз, сиз өзүңүздүн күйөөңүздү кантип толуктайсыз? Же толуктай аласыз? Эгерде бүгүнкү күнгө чейин сиз толуктабай жүргөн болсоңуз, демек буга дагы эмне келди? Убакыт келди. Демек сиз эми дагы толуктап баштасаңыз болот, э, күйөөңүздү. Кайсыл жерден толуктасаңыз болот? Мисалы үчүн аял жалкоо болсо, эркек көбүнчө иштерман болот, же тескерисинче, э? То есть эркек окугусу келбесе, өнүккүсү келбесе, эмне кылат? Аял көбүнчө окуп, өнүгүп, ар кандай курстарга жазылып, э? Көп маалыматтуу болот, то есть дайыма өнүгүп өскөнгө аракет кылат, э? Эркек аял киши коркок болсо, мисалы үчүн, эркек киши эмне? Ал көбүнчө чечкиндүү, эрктүү болот, жана өзүнүн үй бүлөсүн дагы ушинтип эки адам тең мындай бир багытта, бир жолдо биз бири-бирибизди алып кетебиз, э? Эркек мисалы үчүн эми көбүнчө өзү билебиз, тамак жасабаса биз жасайбыз. Эми жөнөкөй эле нерселер да мындайча карап тургандачы. Ошон үчүн сиз да карап көрүңүз, сиз күйөөңүздү кантип толуктасаңыз болот? Кайсыл жерден анын күчү жетпей жатат? Кайсыл жерден ал баягы эрктүүлүгү же болбосо жалкоосу кармап, баягы кандайдыр бир үй бүлөнүн ишин алып кетпей жатат? Ошол жактан толуктасак болот. Бирок эч качан биз эркектин милдеттерин өзүбүздүн мойнубузга албай, чогуу толуктап, чогуу эволюция кылсак туура да. Биз болсо көбүнчө эмне кылабыз? Жазабайт экен деп анын милдеттерин мойнубузга алабыз дагы чарчайбыз, анан кийин ошол эле эркекти кайра күнөөлөп, мен жашоом тагдырым жаман деп жатып калабыз, э? Мындай нерсе туура эмес, э? 70% биз бири-бирибизге келишкен болсок, бул нормалдуу. Мисалы үчүн карасаңыздар, мына эркек киши менен аял баягы толукталганда мындай сонун баланс болот да. Бирок кээ бирки учурларда бул нерселер туура келбейт. Кээ бирки учурларда тирешүүлөр болот да. Ошол тирешүүлөр болгону 30% болсо, анда бул нормалдуу деп эсептесеңер болот. Бирок 70%тан ашпаса туура да. Ошол 30%ти жоюп, 30% менен иштесек биз ийгиликке жетебиз. Бирок 70% же 100% биздин үй бүлө ичинде келишпестиктер болгон болсо, аны менен иштөө үчүн профессионал адамдар керек. Сизге жардам берген же болбосо кандайдыр бир багытка мындай түрткөнгө сизге жардам берген адамдар маанилүү да. Анан көпчүлүк үй бүлөлөр байкашымча эмне кылат? Үй бүлөдө көпчүлүк учурда биз бири-бирибизди эмне кылабыз? Өзгөрткөнгө аракет кылабыз да. Өзгөртүп, анан кийин ошол адамды өзгөртүп алып, анан кийин мен бактылуу жашайм деп үй бүлөнүн башында эле биз чечим чыгарып коюп, анан күйөөгө тиебиз да. Мисалы үчүн бир кыз жазат да мага, мен күйөөгө чыгайын деп аттым эле, күйөөм баягы досторум менен суббота воскресенье күндөрү көп жолугат, анан кийин ал жактан ичишет экен, ошол нерсеси мага жакпайт, бирок мен ага күйөөгө чыксам ал ичпей калат дейт да. Сиз эмне сыйкырчысызбы же кимсиз? Же сизди көрүп эле ал жаккан адаттарын же болбосо негизи эле көнүп калган нерселерден баш тартып коет деп ойлойсузбу? Жаңылышасыз, андай болбойт. Сиз ошол адамды өзгөртөм деп өзүңүз дагы жабыркайсыз, чарчайсыз,
Албетте ал дагы сизден тажайт да, анткени сиз ал адам үчүн өтө жагымсыз, дайыма көзөмөлдөгөн, дайыма урушкан, дайыма түшүнбөгөн, дайыма мындай кемсинткен же болбосо каталарын көрсөтүп турган стресс катары көрүнөсүз да ал адамгачы. Просто канча бир убакыттан кийин ал сизден жөн эле жиркене баштайт. Ошон үчүн биз үйбүлө курардын алдында дагы, үйбүлө ичинде дагы биринчиден ошол адамды өзгөрткөнгө эч качан барбай эле койсок туура. Биз адамдын жаныбыздагы өзүбүзгө болгон мамилени өзгөртсөк болот, бирок адамдын өзүн өзгөртүү мүмкүн эмес да. Это невозможно. Туура мамиледе эмне болбош керек? Туура мамиледе албетте эмне болбош керек? Зордук болбош керек. Аны баарыбыз эле билебиз, түшүнөбүз. Туура жакшы мамилелерде, идеалдуу мамилелерде контроль болбош керек да. Контроль жана зордук бул дайыма адамды жактырбай, анын сапаттарын, анын кандайдыр бир турум жүрүмүн, негизи эле келбетин өзгөрткүбүз келгенден пайда болот. Бизге ал адам негизи жакпагандан, кандайдыр бир ичибиздеги образга жаныбыздагы адам туура келбегенден. Аялдын дагы, эркектин дагы негизи эркек деген мисалы үчүн аялдын ичинде эркек деген образ бар да, ошол образга жараша анын күйөөсү дагы тартылып келген. Эркектин дагы ичинде кандайдыр бир образ турат, анан ошол образга жараша ал айымдарды дагы тандайт, ошол айымдарга дагы тартылат да. Бирок сизге туура келген адам 70% мисалы үчүн э, сиз ойлойсуз да, мисалы үчүн бул адамды карап, бул адам мага аябай туура келет деп, анан кийин бирок ал 70% сизге туура келбесе, сиз просто ал адамды өзгөртө албайсыз. Ошону түшүнүш керек да. Мен дагы да кайталап кетем, өзүңүзгө болгон мамилени өзгөртсөңүз болот, бирок адамдын өзүн эч качан өзгөртө албайсыз. Мамиледе идеалдуу эмне дагы болбош керек? Бул пренебрежение, көңүл бурбай калуу, коюу болбош керек да. То есть просто көз жумуп, көңүл бурбай, укпай, сүйлөшпөй, мындай жөн эле бир керексиз адам катары жакын адамдарыбызды кароо болбойт да. Колдосо болот, камкордук көрсөтсө болот, кызыкса болот, бирок бунун жоктугунун бардыгы эмне? Бул биз көңүл бурбай койгонубуз. Мисалы үчүн сизди күйөөңүз колдосо, сиз мени мага көңүл бурат экен дейсиз э. Кээ айымдар айтат да, мага көңүл бурбайт күйөөм. А бирок мен сураганда, мисалы үчүн сен көңүл бурууну кандай түшүнөсүң десем, көпчүлүгү жооп бере албайт да. Биздин мээ чынында тактыкты жакшы көрөт. Тактык дегенде мындай абстракция деген нерсени жакшы көрбөйт, түшүнбөйт да. Эгерде сиздин мээңизде, каалооңузда, ниетиңизде тактык болсо, ал нерселер оңоюраак тартылып келет. Мен буну дайыма ар бир эфирден айтып кетем да. Бирок мен күйөөмөн көңүл каалайм, көңүл берүүсүн каалайм дегенде, ошондо биз эмнени биринчи очередь ойлошубуз керек? Ошол нерсени такташыбыз керек. Сиз үчүн көңүл буруу деген эмне? Мисалы үчүн мен үчүн көңүл буруу деген тамактанып атканда, мисалы үчүн экөөбүз күнүмдүк өткөн күнүбүздү сүйлөшүү, бул мен үчүн көңүл буруу да. А кээ бир адамдар үчүн бул аздык кылат э. Кээ бир адамдар үчүн бул чынында колдоо, ар бир нерседен колдоо э. Кээ бир ыйымдар үчүн бул эмне? Камкордукту көрсөттү, мага камкордук көрсөттү, мага жардамдашты, жардам алуу дагы ошого кирет да. И кызыгуу, мага кызыгыш керек дейт да. То есть ошондо мага көңүл буруусун түшүнөм дейт. Ушул нерселерди тактап алсаңыздар өтө жакшы болот да. Эгерде сизге баягы жаныңыздагы адамдын пайдасы гана керек болуп, ал адамды жөн эле колдонсоңуз, мисалы үчүн керек болгондо аны менен төшөккө барып, же болбосо курсагын ачканда тамак ичип, акчаңыз жок болгондо акча сурап алып, тазалык керек болсо тигини жыйна, буну жыйна деп, анын кандайдыр бир пайдасына ал адам менен жашаган болсоңуз, ал жерде эч качан өсүп өнүгүү болбойт да. Бул жерде болгону эмне? Пайдалануу гана болот да. Ал эмнени ойлоп жүрөт, эмнени сезип жатат, максаттары, кыялдары кандай, чөйрөсү кандай, иши кандай болуп атат, кызыкчылыктары, негизи эле жашоосу эмне болуп атат деп кызыккан адам, ал сөзсүз түрдө ошол адамга эмне кылат? Көңүл бурат да.
Көбүнчө биздин айымдар ушундай көп баягы айтышат да, мени ойлонбойт, менин сезимдеримди негизи эле түшүнбөйт, мени колдобойт, максаттарымды, кыялдарымды сүйлөшпөйт мен менен, же болбосо укпайт, өзүн чөйрөсүндө жүрө берет, эч нерсе айтпайт, өзүн иши менен эле алек болот, бирок мен ишимди эмне кылып атам, кандай кылып атам, балдарга кандай тарбия берип атам, үй ичинде кандай тиричилик өткөзүп атам, мунун бардыгын эмне эч качан кызыгып баягы мындай аралашпайт дейт да. Эмнеге аралашпайт экенин ар бир айым чынында өздөрү түшүнөт. Анткени айым өзү ал адамга эмне болуп калган, кызыксыз болуп калган. Бир убакта бала төрөлгөн маалда ата мындай үй бүлөнүн кризистери болот да. Ошол үй бүлөнүн кризисинен өтпөй калган да бул үй бүлөчү. Үй бүлөнүн кризистеринен өтпөй калган деген эмне? Үй бүлөдө көптөгөн кризистер болот. Буну силер каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, бирок 7-8 кризистен ар бир үй бүлө өтөт да. Ар бир адам бул нерсеге кабылат. Бул нормалдуу кризистердин бири. Буну кошумча мамиле курсундагы сабактарга бериле турган сабактарга сабактар берилет. Кийинчерээк айтып берем. Бирок азыр айта кетсем, мисалы үчүн ар бир кризис бул эмне жөнүндө? Кризис деген үй бүлөдө бул кандайдыр бир жаңы үй бүлөдө маселелер пайда болгондо адамдар ал маселелерди чечүүнүн жолун билбегенде кризис башталат да. Мисалы үчүн сиздер төрөгөндө сиз ата эне болосуз. Сиздин үй бүлөнүн ичиндеги ролуңуз өзгөрөт да. Ага чейин сиз жөн эле аял болгонсуз, жубай болгонсуз, то есть келин болгонсуз, бирок апа болгон эмессиз. Бала төрөлдү, сиз эмне ролуңуз өзгөрдү биринчиден. Экинчиден сизде эч качан сиз чечпеген жаңы маселелер пайда болду да. Эч качан сиз мындай маселелерди чечкен эмессиңер. Эч качан баланы караган эмессиңер ал мезгилде. Ага чейин бул эң биринчи пайда болгон сизде сезимдер, пайда болгон милдеттер, пайда болгон жаңы адам, пайда болгон жаңы көз караш үй бүлөгө. Анан кийин биз ушул милдеттерди, ушул жаңылыктарды кабыл алып, сиңире албай, анан кийин ал маселелерди чечкен жолдорду билбеген үчүн кантип чечишти, баягы кандай ага көз караш кылышты билбеген үчүн, кандай сезимдер менен иштешти билбеген үчүн бизде кризистер пайда болот. Анан ал кризистерден кээ бирки адамдар өтөт, кээ бирки адамдар ошол кризисте калып кала берет. Бала төрөлгөндө мисалы үчүн көпчүлүк айымдар баласын биринчи орунга коюп баягы күйөөсүн дагы унутуп калгандар көп болот да. Анан кийин күйөөсү эмне кылат? Өзүн алаксытыш үчүн ишке баягы сырткы чөйрөгө берилип кетет. Анан кийин башка уже ненормативный кризистер пайда болот да. Бул психологияда ненормативный кризис деп айтылат. Анан конечно ошон үчүн биз сөзсүз түрдө ар бирибиз эмне кылыш керек? Мамиле курарда, мамиле уже бар болгон кезде дагы өзүбүздүн мыйзамдарыбызды, өзүбүздүн эрежелерди так жакшылап сүйлөшүп алганыбыз туура. Эгерде буга чейин сүйлөшүп албаган болсоңуздар, анда азыр дагы кеч эмес да. Өзүңүздүн азыркы мыйзамдарыңызды айтып кетсеңиз дагы кеч эмес. Эркек деген бул мал эмес да. Эркек бардыгын түшүнөт, бардыгын сезет, бардыгын анализ кылат. Анан мен эркегим түшүнбөйт, мен укпайт деп айтсаңыздар болгону, демек сиз ага жеткиликтүү кылып айта албайсыз. Демек сиздин сөзүңүз ага жеткиликтүү эмес. Демек сиз эмоцияны аралаштырып, биринчи аябай баягы толкунданып, же болбосо укмуш бир образга кирип алып баштайсыз. А мындай нерсени эч качан эркек укпайт. Эгерде сиз тынч жанына отуруп, жаным, мен сен менен бир маселени чечип албасам болбойт экен деп баштаган болсоңуздар, сиз сөзсүз түрдө анын кулагына жетесиз. Сөзсүз түрдө эркек дагы сиздин маселеңизди угат, сизге көмөктөшөт да. Бирок эч качан бул жерден эмне болбойт? Критика болбойт да. Анан эрежелерди, мына мен бүгүндөн баштап толтура эреже жазып алдым, бир блокнот чыкты, эми ушул эрежелерди биз карманышыбыз керек деп эркектин үстүнө тиги чакадагы сууну куюп салгандай кылып туруп куюп таштаган болсок, эркек дагы чочуйт дагы, башым оорутпачы, мээм жебечи, сен таппаган бир эч нерсең жок экен да, тажаттың, башың иштейби деген сөздөрдү айта баштайт да. Ошон үчүн жок дегенде бир жумада эки эрежени айтып, баягы акырындык менен үй бүлөгө киргизип турсаңыздар болот. Эрежелерди өзүңүз ойлоп табасыздар, бул жөнүндө дагы өзүнчө бир эфир өткөнгө аракет кылам. Мындай толугураак
Бирок азырдагы бул нерсени уже бир чоң маалымат катары кабыл алып туруп, өзүңүзгө менде кандай эреже болсо мүмкүн деп ойлонуп көрүңүз. Жөнөкөй нерселерди айтып кетсек, менин элементарно, то есть мен айтып кеттим, идеалдуу мамилелерде зордук жана контроль болбойт, Зордук дегенде мени тепсе болбойт, мени сөксө болбойт, мени чымчыса болбойт, мени мисалы үчүн түртсө болбойт, чапса болбойт деген жөнөкөй эрежелер бар да. Эми бул биздин баягы өзүбүздүн физикалык денебизге байланыштуу нерселер деле айттым. А сиз дагы ойлонуп көрүңүз. То есть мени иштетиш керек да. Логически сизге кандай дагы эрежелер туура келет жашооңузга. Анан ошолорду эмне кылас үй бүлөңүзгө мындай кошконго аракет кылас. Үй бүлөдө идеалдуу эмне болбойт? Критика. Биз башка бирөөлөрдү эки гана учурда критикага салсак болот да. Биринчиден бул критиканы адам өзү сураса. Мисалы үчүн ал кандайдыр бир ишти жазап, жан мон карачы, мен туура эмес кылган каталарымды тапсаң айтчы деген болсо, сиз критикаласаңыз болот да. Экинчи, эгерде кыймыл кандайдыр бир адамдын кыймыл аракети сизге караштуу зордук зомбулук менен баягы кылынса, ошондо критика кылсаңыз болот да. Вот эки эле учурда. Башка учурда да критика кылса болбойт. И, конечно же, сизге болгон мен айтып кеткенде мамилени өзгөртүүсүн талап кылсаңыз болот. Мен антип талап кыла албайм, мени бар бир укпайт деп айтпаңыз. Кылып көрүңүз да, жөн эле отуруп алып, баягы жертва акыбалында мындай сизге наалыган жагымдуу болсо, анда отура бересиз. А бирок талап кылып баштасаңыз, ал да акырындык менен эмнени түшүнөт? Бул адамга мындай мамиле кылса болбойт экен деген лампочка жанат да мээсинде. Анан сизге андай мамилени кылбай калат. Анан калган бардык критика сиз башкарууга, контроль кылганга, көзөмөлдөөгө же адамды өзгөртүүгө аракеттенгениңизди гана билдирет. Эгерде сиз мисалы үчүн сизин дайыма мусор төкпөйсүң, сен дайыма мени укпайсың, сен жүрө бересиң досторуң менен деп баягы наалы берсеңиз, мисалы үчүн критикага сала берсеңиз, демек сиз просто ал адамдын кыймыл аракетин өзгөрткүңүз келет жана негизи эле адамдын өзүн да өзгөрткүңүз келет. Же болбосо мисалы үчүн келбетине карап, сен курсагың салаңдап калыптыр, арыктабайсыңбы, же болбосо башың иштейби, башың иштесе жакшы акча тапмаксың дей берсеңиз, демек сиз ал адамды өзгөрткүңүз келет да. Бул нормалдуу критика эмес да. Чачыңды кыскартпайсың, муртуң албайсыңбы, сакалың албайсыңбы, кийимиңди оңдобойсуңбу, алда клетка көйнөгүң мага вообще уже бесит да. Досторуң мен жүрө бересиң, ал досуң вообще көкме, ал деген сени жакшылыкка алып барбайт деп биз баягы бул нерселерди критикага салып жеткизем десек жаңылабыз да. Мындай нерселер эч качан эркектин кулагына жетпейт. Анткени кандай гана критика болбосун, ал зордук, кыйноо формасында айтылган болсо, ал дайыма четке кагылат. Башкача айтканда, мындай нерселерден эркек өзү дагы, аял дагы качып турат. Кемсинтүү, кыйкыруу, сөгүү, баягы тийишип сүйлөө, мазактоо эч качан үй бүлөнү эволюцияга алып келбейт. Жаңылоого, жаңы жолго же болбосо туура жолго алып келбейт. Бул жерде только уруштар болот да. Ошон үчүн үй бүлөңүз менен биринчиден кандай келишим түзсөңүз болот. Кел бүгүндөн баштап экөөбүз эмнени токтотобуз? Бүгүндөн баштап кел экөөбүз сөгүнүүнү токтотолу. Же бир кандайдыр бир сиздин үй бүлөңүздө калыптанып калган сөз болсо, ошол сөздү жок кылганга токтотолу. Кел сонун балдарыбызга үлгү бололу деп ошол келишимди түзүп алсаңыздар эч өкүнбөйсүңөр. Анан келишимди мисалы үчүн бузган адам кандайдыр бир мисалы үчүн жазасын алат деп мисалы үчүн штраф коюп койсоңор болот. Ким келишимди бузса мисалы үчүн ошол мусор төгөт деп оюн катары үй бүлөнү алып кетсеңиздер дагы болот. Анан сен келесоосуң, дебилсиң, эшек, же болбосо мал, ток баш деген сөздөр бар экен, мен таң калдым. Сен вообще жоопкерчилигиң жок, акмак, айбансың деген бул негизи эле үй бүлөгө таандык сөздөр эмес да кыздар. Бул нерселерди негизи эле эч качан биз үй бүлө ичинде колдонбой койсок жарашат. Башка жерден деле колдонбосок болот. Бул сөздөрдү алмаштыруучу башка сөздөр толтура. Ошол эле мисалы үчүн мал, акмак, ток баш дегендин ордуна мисалы үчүн
Sen жаңылып калдың окшойт. Мен сени түшүнгөнгө аракет кылам, бирок азыр жиним келип атат. Же болбосо акмак башың иштебейт деген ордуна мисалы үчүн, кечирип койчу, мен азыр сен менен сүйлөшкөнгө эч кандай мындай ниетим жок. Азыр жиним келип турат деп биз эмне өзүбүздү дагы ал кишини дагы сактаганга аракет кылган болсок, бизде уруш дагы азаят да. Бул дагы эми мамиле курсунда кенен айтылган. Ошол эле физикалык жактан өзүбүздү зордуктан эмне сакташыбыз керек. Герки айымдар баягы аны күйөөсү уруп койгон болсо, жабыркап ыйлап өзүнүн үйүнө кетип калгандар болот. Геркилер мисалы үчүн эми коркутуп кетип калат да, чындыгында кетип калбайт да көбүнчөсүчү. Геркилер болсо баягы подружкасына айтат, же болбосо дагы башка бирөөгө алып айтып берет э. Болгону мындай көрүнүш болсо, ал эркекке истерикага салбай, эмоцияга алдырбай, өзүңүздү тынчтандырып просто чыгып кетиңиз да, же качып кетиңиз э. Эгерде сиз өзүңүз аны менен мушташка барган болсоңуз, урушка барган болсоңуз, сиз эркектин кейпин кийесиз. Эркек эркек менен мушташат да. Эгерде сиз өзүңүздү назик, баягы жакшынакай аял катары, өзүңүздү сыйлаган барктаган аял катары туруп, баягы ошол чаап жиберген болсо дагы, чыгып кеткен болсоңуз, с достоинством дейт го, экинчи сүйлөшкөндө мени экинчи андай кылба, мен мындай мамилени түшүнбөйм, мага зордук зомбулук деген мындай түшүнгүс нерсе да, мен түшүнө турган нерсе эмес деп түшүндүрсөңүз кийинирээк э, ал дагы ойлонот да, бул менен мындай мамиле кылсам болбойт экен дейт да. А эгерде сиз болсо жабыркап ыйлап, анан кийин кечке аны коркутуп тамак ичпей, же болбосо тамак жасабай э жүрсөңүз, ал дагы келип жаным кечирип койчу, эми ушундай болуп калды, өзүм карман албай калдым десе, сен дайыма эле ушинтип бересиң деп койгон болсок, ал дагы эмкиде кайра эле ошол нерсени кылат да. Эмнеге? Анткени буга боло берет экен дейт да, буга боло берет экен дейт. Вот ошон үчүн катуураак жана тагыраак жеткиликтүү кылып өзүңүздүн каалооңузду жана коргоону айтыш керек да. Сексуалдык жактан зордукту, экономикалык жактан зордукту дагы өзүбүз эмне коргогонду үйрөнүшүбүз туура. Экономикалык жактан зордук да болмок белеге деп мага да жазгандар бар да. Мисалы үчүн толтура мындайларчы: сага акча бербейм, сен акчага татыксызсың, сен только жалаң короткондо эле билесиң дегендер бар да. Болбогон нерсеге коротосуң э. Анан кийин кээ биркилер болсо айтат, менден акчаны баягы жалынып аябай жалбарып сураганда анан кийин ошондо бергенди жакшы көрөм дейт да. А жөн эле мындай жөн эле берип коюшту каалабайм дейт да. Бул туура эмес да, нерсе экенин баары эле түшүнө билет. Бирок сиздин ичиңизде жабыркаган психикаңыз баягы дайыма налып, дайыма баягы байкуш көрүнөм деген каалооңуз отурган болсо жүрөгүңүздө э, сизди андан да беш беттер баягы түртүп тээп, же болбосо акча бербей кордогонду башкалар жакшы көрөт. Мисал үчүн элестетиңиз, аптекага кирсеңиз э, сиз аптекага кирип туруп эмне дейсиз, мага цитрамон берип коюңузчу десе, аптекадагы баягы сатуучу кыз сизге болсо, билбейм азыр барбы жокпу, барып көрүп коюнчу э, азыр кое турасызбы, мен азыр карап анан айтам э деп баягы өзүнө ишенбей, кекештенип, бир кызыктай сизди карап э, байкуштай мамиле кылган болсо, сиз да эмне дейсиз, болчу эй батырак, убактым жок дейсиз э, баягы ошол адамды басынтканга аракет кыласыз да. А эгерде цитрамон барбы деп сурап келсеңиз, ал жерде өзүнө ишенген, өзүн барктаган бир сатуучу турган болсо, азыр тура туруңуз, мен карап айтам деп баягы жөн эле айткан болсо, сиз да турасыз да. Даже если ал адам кечке чукулап ошол цитрамонду таппай жүрсө дагы унчукпай турасыз да. Анткени ага лишний сөз сүйлөгөндөн дагы сиз тартынасыз. Эми элестеткиле, бул адамдын ошондой ички дүйнөсү да, же маршруткадан деле элестетиңиз э. Мисалы үчүн өзүнө ишенбеген баягы бир байкуш турган болсо, аны болсо эт турчу арака деп элдер түрткүсү келе берет, же болбосо аны сыйлабайт э, барктабайт, а өзүнө ишенип баягы мындай жакшынакай жөн эле турган адамды бир дагы башка адам эмне басынтып, же болбосо кемсинткенге аракет кылбайт. Мисалы үчүн мен көчөдө кетип баратканда мени эч ким кемсинтем деп ойлобойт да, потому что мен буну түшүнбөйм да, эмнеге мени кемсинтиш керек, это ненормально для меня дейм, көрдүңүзбү. А кээ бирки айымдар болсо өздөрүн ушунчалык байкуш сезип алып баягы
алаңдап көчөдө кетип баратканда дагы эки жагын карап бир нерседен корккондой басат да. Жок, андай болбойт. Ошон үчүн бул нерсе сизге ошондой акыбалдар тартып келе берет. Эмнеге? Анткени мындай адамдар өзүнө ишенбейттен дагы мурда өзүн күнөөлүү сезишет. Өзүн күнөөлүү сезген адам өзүнө дайыма жаза тартып келе берет. Өзүңүздү бардык жерден күнөөлүү сезе берсеңиз, сизди ар ким жазалаганга аракет кыла берет, э? Ошон үчүн биринчиден жөндөн жөн өзүңүздү күнөөлөй бербеңиз, э? Ой, күйөөмө тамак жасабай калдым, эчтеке болбойт, күтүп турат, үйгө келесиз, жасайсыз, алдап коесуз ага чейин. Жаным, мон чайнап жеп тур, э? Азыр мисалы сом тамак жасап берем деп бир алдап коюңуз болду да, аны коркуп үйгө келип бир байкуштай болуп аны карап күнөөлүү болуп турганда ал дагы мне тада тамак жасаган жоксуңбу деп дагы сизге атырылат да. Бул сиздин ички дүйнөңүздүн, моу психикаңыздын, жан дүйнөңүздүн муктаждыгы. Ошол муктаждыктарды сиздин жакындарыңыз аткарып атканын түшүнүшүңүз зарыл. Мындай зордук, кордоону мындай себептери бар да. Мен айтып кеткендей, бул өзүңүздү жабырлануучу болуп сезген болсок, же болбосо башкача айтканда дагы башка дагы индикаторлор толтура да. Индикатор бул мындай түрткүчтөр десек болот, э? Же жараткычтар десек дагы боло берет да. Мисал үчүн кээки адамдар өзүнүн ичинде хронический уялуу сезими бар болсо, болбогон нерседен уяла берген болсо, мен чумомун, э? Мен жакшы мамилеге татыксызмын деп эле уяла берип эле, өзүнчө эле бир бекинип эле, элден качып эле, анан кийин бирдеме десе эле кызарып татара берген болсо, албетте бул адамды деле эч ким сыйлабайт да. Албетте бул адамды кайра басынтып ошол уяттуу сезимди дагы өстүрүүгө аракет кыла берет элдерчи. Зордук кордоону көрсөтөт да бул адамгачы. Болбогон нерседен уяла берсеңиз, сизди ошол дагы уялтканга аракет кылат да башкалар. Ошон үчүн мындай нерсе кылыш туура эмес. Өзүңөрдү сыйлап баркташ маанилүү да. Экинчи мен айтып кеттим жана күнөөлүү сезүү. Үчүнчү бул коркуу сезимдери да. Мисалы үчүн жөн эле отуруп эле күйөөсүнөн корко бергендер толтура, кайненесинен корко берген толтура. Сизди эмне кайненеңиз өлтүрүп коебу? Эчтеке кылбайт да, эчтеке. То есть жөн эле коркуп отура берсеңиз болбогон нерседен. Эртең тойдон эмнени сүйлөйм? Эртең магазинде бул тамак, мисалы үчүн бир продукты жок болуп калса, эмне деп айтам? Акчамды коротуп алдым, эмне кылам? Ашыкча деген тиги, мисалы үчүн бир жака бир нерсени там коротуп койдуңуз, э? Анда дагы деп эле ар нерсеге эле коркуп отура берсеңиз, сизге зордук зомбулук кылына берет да. Бул нерсе туура эмес. Анан төртүнчү өзүн жалгыз сезген адамдар. Мен жалгызмын да. Мен жалгызмын да. Мени колдогон эч ким жок да. Мени коргогон эч ким жок да. Жок, сиздин артыңызда ата-энеңиз бар биринчиден, э? Экинчиден туугандарыңыз бар, үчүнчүдөн балдарыңыз бар. Төртүнчүдөн күйөөңүз дагы бар, кайненеңиз дагы бар, башка тууган уруктар толтура, досторуңуз, курбуларыңыз бар да, сиз жалгыз эмессиз. Мен айтам го, адам деген тиги мындай эн бир эч ким жок жерде калган болсо дагы ал жалгыз болбойт. Анын жанында Аллах таалам болот биринчиден, экинчиден бар бир деле ал сүйлөшкөнгө бир нерсе табат. Баягы бир кино бар го, Робинзон Крузо деген, э? Ал эмне бир топ менен сүйлөшүп алган, э? Топ менен сүйлөшүп, бир нерсе кылып иш кылса, өтө деле баягы биз толтура элдин алдын жанында баягы жалгыздыкты сезе берген болсок, бизге дагы ошондой зордук зомбулукту кылганга аракет кыла берет чөйрөчү. Бешинчи, мени эч ким түшүнбөйт, э? Сиз эмне мындай иностранец эмессиңер да, э? Сиз башка тилде сүйлөп аткан жоксуңар. Сиз деген бир башкача инопланетян дагы эмессиңер. Сиз жөнөкөй эле адамсыңар. Сиз значит жөнөкөй эле сүйлөшсөңүз, жөнөкөй эле сөз колдонсоңуз, демек сизди түшүнөт. Вот. Анан мени эч ким түшүнбөйт десеңиз, демек сиз түшүнүксүз сүйлөйсүз да. Сиз ошол ичиңиздеги эмне болуп атканын же кандайдыр бир түшүнүк алгыңыз келсе, демек сиз чынында ал түшүнүктү алгыңыз келбейт.
Вам выгодно, чтобы вас не понимали. Потому что на алғанға дағы себеп бар, да? Дағы отырып, илағанға дағы себеп толтыра. Поэтому, қыздар, мен ешкім түшінбей дегенде, түшінген адам табылады. Жоқ, жоқ дегенде толтыра психологтар пайда болды, құрбылар бар, жоқ дегенде қошынаға барып тіле түшіндіріп, же болмаса, мындай кеңеш алғанға болады, да? Мен ешкім түшінбей деген болбайды. Өзіңерді аяй берсеңер, бұл өтті ең жаман сезімдердің бірі де, сізде еш қачан жақсылық алып келбеген нәрсе. Айо, мен байқушмын, мен ешкім түшінбей жалғызмын, мен ұшынтып, ұшынтөле басынта береді, ұшынтөле мен кемсінте береді, ұшынтөле ұрша береді, ұрша береді деп еле. Кечке өзіңерді ұшынтып аяп, илай берсеңіз, сіз еш қачан өспейсіз, өнікпейсіз, балдарыңыздағы бардығы бақтысы санан кейін сізге оқшоған, жауырқаған, ешқандай игілікке жетпеген адамдар пайда болады. Вот. Ошон үчүн Кыргызстан өнүгүп өсүш үчүн сиз сөз түрдө өзүңүзгө ишенип, биринчиден мындай керексиз сезимдерден арылыш маанилүү да. Анан кээбиркилер өттө капалуу, кайгылуу сезимдерди жакшы көрөт да. Анан эстеп алып эле ошолорду мен ушундай бир 10 жыл мурун күйөм бир чапканда башым менен бир нерсени сүзүп мына до сих пор ошол шишкам бар же болбосо ошол тагым калып калды деп бир 10 жыл өткөн окуяны эстеп анан ошого ыйлап кайгырып бардык күч кубатын бардыгын өткөн чакка берип коюп анан кийин шалдырап эчтеке кылбай кылгысы да келбей анан кийин баягы күйөөсүн 10 жыл болгон нерсеге күнөлөп коюп отургандар бар да. Мына ушундай адамдарды дагы көпчүлүк адамдар, башка адамдар аны эмне кылат? Ага кордук көрсөткөнгө аракет кылат. Аны кемсинткенге аракет кылат. Кордогонго аракет кылат. Кайсы эле кайнене өзүнө ишенген, өзүн сүйгөн, өзүн барктаган, акылдуу, амалкөй, жашынакай, колунан бардыгы келген айымды кемсинтет. Же урушат, же болбосо мисалы жактырбашы мүмкүн, это нормально, да? Бирок жанандай бир керки келиндер жасканда укмуштуудай мамиле кылат да. Бунун бардыгы биз эмнеден? Биз өзүбүздү алып жүргөндү билбегенден, ичибиздеги баягы бул сезимдер менен күрүшкөндү билбегенден да. А эмнеге? Анткени бунун бардыгын бизге эмне тарбия менен бергенин түшүнбөйбүз да. Бул как раз таки бул 11 февралда боло турган интенсивде кенен айтылып кетет. Конечно, биз албетте бул сезимдерди сезүүгө бардыгыбыз, укугубуз бар да, бардыгыбыздынчы, бирок ар бирибиз өсүп өнүгүүгө, өзгөрүүгө, балдарга тарбия берүүгө дагы не милдеттүүбүз. Буну унутпаш керек. Бул сезимдерди азайтыш керек же жок кылыш керек. Вот. Карагыла, кээбирки мамилелерде мисалы үчүн, бул сезимдер менен жашаган айымдарды үйбүлө ичиндеги мүчөлөр бул сезимдерден айыктырганга аракет кылат да. Мисалы үчүн мен кыла албайм, билбейм десе, кайненеси келип, жок, сен кыла аласың кызым, колуңан келет деп ага ишеним берет, э? Аны бул сезимдерден мындай айыктырганга аракет кылат да. Мына ушул эң сонун үйбүлө деп эсептесе болот, э? А кээрки үйбүлөлөрдө, мисалы үчүн, кээрки мамилелерде бул сезимдер, мен айтып кеткен, күнөлүү сезүү, жалгыздыкты сезүү, эч ким түшүнбөйт деп баягы дайыма уялып жүрүү сезимдерди кээрки мамилелерде күйөөсү же башка бир үй бүлө мүчөсү эмне кылат? Күчөтөт да. Күчөтөт, өстүрөт, көбөйтөт. Күчөтөт, өстүрөт, көбөйтөт. Уялуу сезимин, өзүн күнөлүү сезүү сезимин, коркуу сезимдерин, жалгыздыкты сезүү сезимин, мен эч ким түшүнбөйт деген нерсени, капалануу кайгыны кээрки үй бүлө мүчөлөр бул сезимдерди ошол келиндин ичинде эмне кылат? Көбөйтөт да, суугарат, өстүрөт. Да, туура, сен ушундайсың дейт да. Бул жерден эмнени түшүнсөңүз болот, э? Бул адамдар болгону сиздин өзүңүздүн ичиңизде болгон сезимдер менен колдонуп атканын түшүнсөңүз болот. Сиздин сезимдер менен колдонуп атат алар. Башка бирөөнүкүн эмес, өзүнүкүн эмес, сиздин сезимдер менен колдонуп, анан сизге ошол мамилени берип атат да. Башка бирөөнүн сезимдерин колдонгон жок. Именно сиздин сезимдерди колдонуп жүрөт.
Demek bu sezimler sizdeki bolsa, demek siz gana bu sezimleri jok kıla alas. Oşon üçün 11 fevralda bizdin bola turgan intensivke katталып, son bilimderdi alıp, özüňizdi korgop, baalap, барктап, başkalarga dağı tuura mamile kılgandı üyrönüңüz. Mamilede negize emne boluş kerek? Oşonu köptör tüşünbөйт. Mamilede emne boluş kerek? Emne boluş kerek? Bala boluş kerek, kaynene, küyö, daima iş kılgan gelin, misal, jok. Kaynene, bardığı bolot, al ooba. Бирок үйбүлөдө колдоо болуш керек, коргоо болуш керек, үйбүлөдө түшүнүк болуш керек, көңүл буруу жана кызыгуу болуш керек. Болгону 5 нерсе да. Ушул 5 нерсени гана мындай эстеп калса болот да. Колдоо, коргоо, түшүнүк, көңүл буруу жана кызыгуу. Эгер де жок, мага күйөм көңүл бурбайт десеңиз, демек сиз биринчи баштагансыз. Eğer de meni korgogon jok deseniz, demek siz sülöşkönde özünüz güyönüzdü bürögö jamandap bergensiz. Bu içki sezimderiniz menin dağı dele tartılıp gelet. Meni koldogon jok deseniz, demek siz atanenizdin gözünçö güyönüzdü koldogon emessiz. Eğer de meni tüşünbөйт deseniz, demek siz dağı içinizden ekoçü sülöy beresin dep, anangin özünüz kalağında oylop koygonsuz da. İçinizde bunun bardığını özünüz yazasanız, aga. Özünüz yazasanız, demek bu nerselerge tarınıçtın gerek emese. Ar bir adam bu nerselerde emi ar kanday görüşü mümkün, ar kanday düşünüşü mümkün, ar kanday kabul alışı mümkün. Birok bul çındık. Siz üçün, özünüz üçün bu nerseler emnelerdi bildiretkenin tura dalilde alu manilu. То есть кызыгуу деген эмне? Kızıguu degen kanday bolat men üçün e? Eger de misal üçün üblödö bir müçö kapalansa, orusa, samaçankası tüşüp jabırka oturgan bolso, baktısız bolso, kandaydır bir tınçsız danuusu güçögön bolso, ekinçisi, то есть партнёр e, ага эмне кылат? Ага инвестиция кылат, э? Башкача айтканда, анын акыбалын өзгөрткөнгө аракет кылат. Ага бакыт бергенге аракет кылат, жашоого кызыгууну өстүргөнгө аракет кылат, сүйүнткөнгө аракет кылат, жеңилдик сезүүсүнө багы аракет кылат да. Мындай аракеттерди чынында эркектер кылат. Мындай нерселерди чынында бардыгы кылат. Бирок биз эмне кылабыз? Бирок биз ал нерселерди байкабайбыз көпчүлүгүбүз. Көпчүлүгүбүзгө, мисалы үчүн, жаным, эми ыйлабачы, эмне тынчсызданып атасың, чында сенин сүйлөгөнүң, ойлогонуң туура эмес, андай эмес деп багы бизге бир жолу айтат, эки жолу айтат, бирок үчүнчү жолу айтпай коюшу мүмкүн да. Вот үчүнчү жолу айтпай койгондо биз эмне дейбиз? Мени түшүнбөйт дейбиз, э? Бизде багы кечке уговаривать эткендин керек эмес да. Ошону токтотолу өзүбүзчү. Значит, эгер де сизге бир жол колдоо көрсөттү, мындай жаным, тынчсызданбачы, бардыгы жакшы болот деп айткан болсо, биз тынчсызданып жатканда, э, ошону уже угуп койгонго, ошону укканга аракет кылыш керек да. Самооценкабыз түшүп отуруп, багы, ии, мен вообще, конечно, мен эми төрөдүм да, семирип кеттим, эми мен башкаларга караганда бир башкача болуп калдым да деп өзүбүздү чымарим да отуруп алып анан кийин күйөөбүз жок э андай эмес сен мен эң супсулуу жанымсың да десе бизге бул дагы аздык кылат да бизге буну көп жолу кайталап бериш керек как будто дүлөйбүз да бизчи дагы дагы кайталачы дагы айтчы дагы айтчы башкачараак кылып айтчы жакшыраак кылып айтчы дегендей жок мен андай эмесмин деп огош бетер өзүбүздү дагы багы үңкүргө же чуңкурга же бир жаман жака мындай тыгып салганга аракет кылабыз да. Жок карабайсыңбы ишим ичим шалбырап турбайбы целлюлиттерим көбөйүп кетпедиби мына кебетем келишип калбадыбы деп өзүбүздү огош бетер чымаритетип салабыз да ошол күйөөнүн жанындачы чтоб биз күткөнүбүз ал андан да беш бетер биз өзүбүз ойлоп аткан нерсеге опровержение то есть каршылык башкача айтат дейбиз да. Жок, андай болбойт кыздар. Ал бир жолу айтат, бирок
кайра сизди карайт дагы что-то чын эле мунун целлюлит дагы чоңоюп кетиптир, ичи дагы шалбырап калыптыр, кейдеси да келишип калыптыр деген чечимге келет кыздар. Сиз анткени өзүңүз ошол нерсени далилдеп көрсөттүп, мына мен ушундаймын деп айтып атасыз да. Бул мындай акылга сыйбаган иш, бирок эмнегедир көпчүлүгү бул нерсени кылат. Бул туура эмес нерсе. Өтө туура эмес иш да, кыздар. Ошон үчүн биздин интенсивке келгенге аракет кылыңыздар. Мисалы үчүн сыйкырдуу мамиле интенсиви эмне үчүн уюштурулду? Айымдар өздөрү өзүнүн ичиндеги эмоциялар менен алышканды билүү үчүн, өзүнүн апасынын программалары менен күрөшкөндү же болбосо ал программаларды алып салып иштегенден кийин нормалдуу бир жашоону өткөзүш үчүн бул интенсив даярдалды да. Мамиледе мен окугам дегендер үчүн дагы бул чоң жаңылык болот кыздар. Бул өттө баягы көп ар кандай темаларды камтыган интенсивдердин бири, андыктан катталганга, окуганга, дайыма өсүп өнүккөнгө аракет кылганга кылыңыздар. Сыйкырдуу мамиледеги кандай темалар бизде бар? Мен айтып кеткендей, баягы биздин ичибиздеги, психикабыздагы жабырлануучу болууну кантип токтотом деген суроого жооп табасыздар. Андан тышкары биздин денебиздеги кыйкырыктарды укканда биле баштайсыздар. Сезимдерге багынбай, ал сезимдерди өзүңүзгө багындырганды дагы үйрөнүп баштайсыз. Барлашууну, сүйлөшүүнү туура пайдаланып, туура колдоно баштайсыңар. Андан тышкары биздин ата-энебизге болгон ата-энебизден алынган кээрки мындай программаларды дагы алганга дагы аракет кылабыз. Бул мындай интенсив чынында болгон эмес да. Азыр улантабыз кыздар, алдыда сонун өттө кызыктуу дагы темалар турат. Интенсивдин баасы 1200 сом, 11 февраль старт алат. Бирок 24 саат ичинде катталгандарга болгону баасы 500 сом. Азыркы учурда 30 орун деп эсептедик, 30 орун бар деп койдук да. То есть 30 орун турган, то есть калбай калганча окуп алсаңыздар өтө көп пайдасын аласыз. Азыр мен буну түшүндүрүп берип кеткенден кийин дагы силерге толтура маалымат берем кыздар. Болгон бир слайд калды. Ошон үчүн катталып директке жазыңыздар личкага, мен катталам окуйм деп 30 орунду алып алсаңыздар болот. Андан тышкары акча деген биздин гайд дагы акысыз не болот, сиздерге белеке берилет интенсивке катышкандар үчүн. Бул нерсени азыр экранга чыгып турган нерсени номерди скриншот кылып алыңыздар менеджердин номерине, анан кийин катталсаңыздар болот. Мен теманы улантайын. Бүгүн мен 1 саатка эфирге чыгам деп ойлогом, бирок 1 сааттан бир аз көбүрөөк болуп калат экен. Кечирим сурайм. Дагы анткени теманы негизи ачып койдум, бирок мен дагы бүтүрүшүм керек да. Эмесе ар бир туура идеалдуу мамилелерде дагы эмне болот? Скриншот кылып алыңыздар кыздар. Бул жерде менеджердин номери турат. Бул номерге кайрыласыздар э WhatsApp'ка. Ар бир туура мамиледе таң калуу болуш керек да. Таң калуу деген сезим ар бир мамиледе болбосо, мамиле өсүп өнүкпөйт. Мамиле кандайдыр бир чоң максаттарга жетпейт. Кандайдыр бир жакшылыктарды дагы дайыма өзүнөн алыстатып турат да. Таң калуу өтө маанилүү. Ар бир үй бүлө мүчөсү бири бирине таң калып турганы аябай маанилүү. Мисалы үчүн көпчүлүк учурда биз күйөөбүзгө таң калабыз, ии жаман эрктүү, аябай күчтүү, ии депчи биз аябай мындай таң калабыз, мындай кылса болот экен го, ии күтүүсүз кылган нерселер деле ишке ашат экен го, же болбосо жагымдуу болот турбайбы деп көпчүлүк биздин жакыныбыз кылган нерселерге таң калабыз да. Бул өтө нормалдуу жана маанилүү сезимдердин бири. Бул таң калуу.
Ошондон улам сиз өнүгөсүз, жаңы нерсеге үйрөнөсүз, жашоодо жаңы позицияга позицияда болосуз да, и көз карашты дагы өзгөртөсүз. Негизи бул өтө маанилүү сезимдердин бири. Ушулардан улам үйбүлө дагы өсөт и эволюция болот, э? Андан тышкары дагы эмне маанилүү? Таң калуудан кийин бизге суктануу керек. Мамилеге өттө маанилүү сезимдин бири бул суктануу, кыздар. Жазып алыңыздар. Суктануу суктануу мисалы үчүн бул сезим эмне кылат, э? Адамдын төмөн самооценкасын анан уялуу сезимин алып салат. Мен башында айтып кеткен, баягы уялуу, анан кийин ичиңерде баягы өзүңөргө ишенбестик болсо, мисалы үчүн, э, бул нерселерди суктануу алат. Эми мен күйөөм мага суктанбайт дегендер бар да. Суктана тургандай кылсаңыз болот да. Күскөдөн караңыз өзүңүздү, эмне кылсам болот экенин жазып алыңыз, ошол нерселерди кылыңыз, таң калдырыңыз и суктанууну алсаңыз болот. Андан тышкары эң башкысы, биз өзүбүз өзүбүзгө суктана баштасак, жакындарыбыз да бизге суктана баштайт. Мен ушул эфирге чыгардын алдында дагы, кечки күзгүнүн алдында карап өзүмдү туруп, мынча жашынакаймын, мынча сонунмун деп өзүмдү өлө аябай мактадым да. Аябай сонун болуп, жашынакай болуп турам деп. Көрүңөрбү? Анан кийин көбүңөр эфирдин башында эмне деп жаздыңар? Аябай жашынакай болуп кетиптирсиңер, сонун жарашат экен, андай мындай деп сонун сөздөр жазылды, э? Ошон үчүн эң биринчиден өзүңүзгө болгон суктануу маанилүү. Үчүнчү үйбүлөдө боло турган сезимдердин бири бул ыраазычылык. Ыраазычылык күнөөлүү сезимди алып таштайт. Ыраазычылык күнөөлүү сезимдерди алып салат. Сиз күйөөңүз күнөөлүү сезип жатканда ага ыраазычылыгыңызды билдирип койгон болсоңуз, ал аны сезет. И мен ушинтип өзүмдү күнөөлүү сезип атканда мага аябай дем күч берди дейт. Аябай мага жардам берди. Анткени болгону ыраазычылыгы менен жардам берди деп ал да түшүнөт. Анан бул нерсени сөз менен деле ага айтып койсоңуз болот. Сен өзүңдү күнөөлүү сезип аткан окшойсуң, э? Мен ошондо сени жөн эле сага ыраазычылыгымды билдирдим. Ошондо сенин өзүңдү күнөөлөөң дагы кетти деп түшүндүрүп койсоңуз, күйөө дагы лампочкасы жангандай болуп, и чын эле дейт да. Анан мен дагы өзүмдү күнөөлүү сезип отурганда сен да мага ушундай колдоо көрсөт, э, эмкиде деп айтып койсоңуз, ал дагы бир мээсиндеги бир блокнотко жазып алат да бул нерсеничи. Номерди сактап калсаңыздар болот, э, анан кийин сүрөткө тартып алсаңыздар, байланышып катталсаңыздар болот. Суктануу, ыраазычылык, таң калуу бул сүйүнүү, сүйүү, кызыгуунун формаларынын бири да. Сүйүнүү, сүйүү, кызыгуу, суктануу, таң калуу, ыраазычылык, мына ушул алты нерсе дайыма үй бүлөдө болуп турса сонун. Мынча акылдуусуң, мынча сулуусуң, и мынча жашынакай болуп кеткенсиң, и тамагың укмуш сонун болуптур, и жаным, мен сени аябай сагындым, э, сен аябай мындай мээримдүүсүң же дагы кандайдыр бир жылуусуң деп койсо деле биз аябай көкөлөп кетебиз, э. Көрдүңөрбү? Жөнөкөй эле сөздөрдөн улам биздин үй бүлө дагы оңолуп сонун укка түшөт. Мамиленин туура жакшы болушуна дагы индикаторлор бар. Туура жакшы болушуна индикатор, то есть себептер, э, түрткүчтөр бар. Бул сиздин ичиңиздеги мен айтып кеткен баягы негативдүү сезимдер эмес, а позитивдүү сезимдер. Сиздин ичиңиздеги тартып келүүчү магнитиңиздердин бир канча магнитиңиз бар да. Элестеткиле, сиздин ичиңизде жүрөгүңүз, негизи сиз магнитсиз да, мындай магнит толугу менен магниттен турган адамсыз, э. Бир магнитиңиз эмне? Таң калуу. Сизди көргөндө эле таң калат да. Айым качан эки жагын карап сук мындай таң калган болсо көп нерселерге, и ушундай беле, и сонун болуптур деп баягы таң калганды жакшы көргөн болсо,
ага дагы көп таң калышат да. Эгер да сүйүнүүсү көп болсо, мисалы үчүн эшке чыгып деле, мисалы үчүн гүл көрүп калсаңыз, баланы сүйүнүп жүргөнүн көрүп калсаңыз, сиз дагы сүйүнүчтү сезген болсоңуз, сизге дагы сүйүнүшөт. Разычылыкты сезген болсоңуз, сизге да разычылыгын айтат. Тынчтыкты сезген болсоңуз, анан бирок бул жерден кээбиркилер айтат, мен тынчтыкты кантип сезем? Күйөөм жанында желмогус болсо, анан кийин мен кантип тынчтык сезмек элем дегендер бар да. Ал нерселерди менен дагы иштеш керек да. Ал үчүн, конечно, мамиле курсуна окуңуз. Кабыл алуу, тактык, тактык дагы маанилүү, жылуулук, жылуулук, камкордук, ак көңүлдүк, өзүнө ишенүү, жеңилдик. Мисалы үчүн жеңилдик дагы өтө маанилүү да. Мисалы үчүн күйөө туруп туруп эле эртең менен жүр үй бүлөсү менен тогу барып келеличи дебесе, аял киши баягы көпкө чейин чогулуп, көпкө чейин балдарды кийинтип, көпкө чейин баягы өзүн дагы даярдаган болсо, бул жеңил адам эмес да, бул оор адам. Аны менен негизи эле бир жакка саякаттоого чыгыш дагы кыйын. Анан кийин ал эмне дейт, койчу ушуну андан көрө деп баягы көңүлү түшөт да, бат настроениялар өлөт да. Ошон үчүн аял киши жеңил болуш керек да. Эмнеге аял киши жеңил болбойт? Жеңил аял киши эмнеге жеңил болбойт? Анткени көпчүлүк учурда жанындагы адамдарга аябай ыңгайлуу болгонго аракет кылат. Анткени ошол эле тоого ал төшөнчүн алыш керек, балдарды кийинтиш керек, күйөөгө суу, чай, пай алыш керек, андай мындай нерселерди даярдаш керек, э? То есть өзү үчүн дагы эмес, а ошол өзүнүн жакындары үчүн аябай ыңгайлуу болгонго аракет кылат, э? Эчтекени ойлонбоңуз, балдарды главное жылуу кийинтиңерби, өзүңөрдү кийиниңерби, кете бергиле. Суу, пуу, чай, пай, анын бардыгын күйөөңүз өзү ойлонот да, кийин. Поэтому жеңил болгонго аракет кылыңыз. Ыңгайлуу эмес, жеңил. Коопсуздукту беришибиз керек, э? Сый урматты беришибиз керек. Биз качан өзүбүздү сыйлай баштаганда, бизди да сыйлай баштайт. А биз эмне кылабыз? Биз өзүбүздү только чымарим да. Мисалы үчүн туруп туруп эле семирип кетиптирмин, чачым агарып кетиптир, ак түшүп кетиптир башыма, көзүм операция кылып алсамбы, оозум дулдуйтуп алсамбы, мындаймын, тигиндеймин деп эле биз өзүбүздүн кемчиликтерибизди айта беребиз дагы, өзүбүздү кемсинтебиз дагы, анан бизди ким сыйламак эле, э? А сиз болсо, мисалы үчүн күйөөңүздүн жанында жөн эле отурганда ушунчалык өзүмө таң калам да деп, мисалы үчүн, э? Отуруп эмнеге таң каласың десе, эмнеге өзүңө таң калып атасың десе, мындай Аллах таала мага ушундай акылды берип койгонуна, ушундай акыл менен сага күйөөгө чыкканыма таң калам, ушундай балдарды төрөп тарбиялап атканыма негизи таң калам да. Аябай өзүмдү бир башкача көрө баштадым деп баягы өзүңүздү мактасаңыз, сизди эмне бирөө урушабы, айыптайбы, жаман көрөбү? Эч ким эч нерсе кылбайт. Просто мактай бериңиз өзүңүздү күйөөңүздүн алдыңызда. Ооба, эмне болмок эле? Жаман өзүн мактайт деген бизде макал бар, бирок бизге бул нерсе өтө нормалдуу жана аябай пайдалуу дагы болуп кетет. Дайым эле жаман жактарын издей бербей, ар бир макалдын дагы, башканын дагы жакшы пайдалуу жактарын деле тапсаңыз болот да. Анан кызыгуу да, бизде кызыгуу болбосо да өтө кыйын. Мисалы үчүн айымдар көпчүлүк учурда эч нерсеге кызыкпай калган. Тамак аш, үй, оокат, бала, күйөө болду. Кызыга турган эч нерсеси жок. Көп болсо бир курстарга жазылды болду да. Жок, андай болбойт. Дүйнөдө кызыга турган көп нерсе бар. Мисалы үчүн мага бүгүн бир келин өзүнүн баласы менен тээ алай жактан консультацияга келиптир. Баласы 6 жашта эч нерсеге кызыкпай, эч нерсени каалабай калган экен. Буну ошол апасы дагы байкап калганы дагы шүгүр. Аны менен бир сааттай ойнодук, бир сааттай сүйлөшкөнгө аракет кылдык. Баласы чындыгында эле эч нерсе каалабай калган экен. Көрдүңөрбү? Анан кийин Маша и Медведьтин баягы оюнчугу бар экен да, дайыма чогуу жанына салып жүргөн оюнчуктар бар экен. Аны отуруп экөө мынтип бала баягы сейчас бала баягы Маша и Медведь менен ойноп атат да. Мисалы үчүн Маша болсо, бул Медведь болсо, деп ойноп атат, ойноп атат бала, э. Анан кийин бир маалда биз тынч эле апасы менен сүйлөшүп отурсак, бала эмне дейт дебейсиңерби, Медведьке айтып атат да, Маша болуп айтып атат, сен ыйлай берсең мен өлөм дейт.
Sen ыйлай берсең, дейт медведьке, элестеткиле, мен өлөм, дейт. Муну кантип түшүнөсүңөр, көрдүңөрбү? Канчалык бактысы сени өзүнүн баласын бактысыз кылып атканын түшүнүп атасызбы? Анан мен апасынан сурадым да. Бул баланын көрүнүшү канчадан бери мындай болуп жүрөт? Десем, бир жыл болду, примерно бир жыл болду, дейт. Бир жыл мурун эмне болду эле, десем, эчтеке болгон эмес, дейт. Балам жашынакай эле жүргөн, дейт. Мен баламызды сураган жокмун, дедим, сизди сурап атам, дедим да. Эмнеге сиз үйдөн кечке ыйлап жүрөсүз, десем, күйөөм экинчи аял алды, ошонун артынан балдарга көрсөтпөй эле ыйлап жүргөм, дейт да. Сиз балдарга көрсөтөсүзбү, көрсөтпөйсүзбү? Сиздин ички дүйнөңүздү, сиздин жаныңыздагы мейкиндикти түзөт да. Ички дүйнөңүз жаныңыздагы мейкиндикти түзөт. Ыйлаган апа ал эч качан баланын жакшы көргөн тамагын жасап бербейт. Ыйлаган апа ал бала менен ойнобойт. Ыйлаган апа бала менен бир жакка сейилдеп чыгып ага көңүл менен баягы бир нерсени көрсөткөнгө аракет кылбайт. Ыйлаган апа эч качан баласына жакшы нерсени үйрөткөнгө же болбосо көрсөткөнгө аракет кылбайт. Ыйлаган апа эч качан толтура нерселер кылбайт кыздар. Бул өттө оор, аябай мен үчүн дагы аябай багы ужасный бир чынында бир консультациялардын бири болду. Бирок мындай көрүнүштөр көп экен. Көрдүңөрбү? Сиз бактысыз болсоңуз, сиз эч нерсеге кызыкпай, сүйүнбөй, таң калбай, жөн эле күйөөңүздү эле карап эле, көзүн карап эле отура берсеңиз эчтеке болбойт. Ал күйөө деген жөн эле инсан да. Бул жерден сиз чечим чыгарышыңыз керек. Сизге бала керекпи, же ошол эркек керекпи? Эмне керек сизге? Эмесе идеалдуу үй бүлөнүн экинчи принципи. Экинчи принципи бул эмнеде? Мамиледе каалайм жана милдеттүүмүн деген жерде дайыма баланс болуш керек. Каалайм, анан милдеттүүмүн. Түшүнүктүүбү? Мына ошондо идеалдуу үй бүлө жаралат. Мен силерге дагы кызыктуу нерселерди, көп нерселерди айтып берем, дедим. Эмесе карагыла. Каалайм жана милдеттүүмүн деген нерселерде баланс болуш керек, дедим. Мисалы, биз мисалы үчүн элестеткиле да. Бүгүн мен кийим алгым келет базарга барып, мисалы үчүн, э? Бирок мен үйгө шашып барып тамак жасашым керек, дейбиз, э? Милдеттүүмүн. А бирок барып базарга барып бир көйнөк алгыбыз келет, бирок акча деле бар. Бирок үйгө шашып барып эмне тамак жасаган милдеттүүбүз, э? Негизи биз үй бүлөдө каалаган нерсени кыла албайбыз, ооба. Бул нормалдуу нерсе. Бүгүн мисалы үчүн курбулар менен чайканага отургум келет, бирок анта албайм. Мен эмне башка нерселерди, үй бүлө ичиндеги нерселерди кылууга эмне милдеттүүмүн, дейбиз, э? Биз кылгыбыз келбеген нерселер чынында толтура да, аябай көп. Мисалы үчүн күйөөмө жиним келет, ага кыйкыргым келет, аябай толтура нерселерди айткым келет, бакыргым келет, бирок мен күлүп акырын тамак берип аны угуп жатам, дейт, э? Мына ушул деген дисбаланс болуп саналат, э? Бирок 70% каалоо, 30% милдет болсо, бул нормалдуу нерсе. Түшүнсөңүздөр плюс басып кетиңиздер. 70% каалоо, 30% мен милдеттүүмүн деген болсо үй бүлөдө, бул нормалдуу үй бүлө. Анан сиздин жакыныңыз, күйөөңүз дагы ошондой кылган болсо, ал дагы 70% мисалы үчүн каалоосун аткарып, 30% милдетин аткарган болсо, бул дагы нормалдуу нерсе. Бул жерде сандар ар бир үй бүлөдө ар кандай болуш керек, болушу мүмкүн да. Кээ биркилердики 50-50, кээ биркилердики мисалы үчүн 40-60, кээ биркилердики мисалы үчүн 20-80, аябай жоопкерчиликтүү, алдыга умтулган, аябай баягы өсүп өнүгүү жолундагы үй бүлөлөрдүкү мисалы үчүн 20-80 болушу мүмкүн да, э? Вот это тоже нормально. Ар бир үй бүлөнүн саны ар башкача.
Эгер де бирөөсү 70% каалоо менен жашап, мисалы үчүн, экинчиси 30% милдет менен жашаса, ошол жерде дайыма уруш болот. Мисалы үчүн, сиз 70% милдет менен жашайсыз да, мен милдеттүүмүн деп, мен кылышым керек дейсиңер. А күйөөңүз болсо 30% гана милдеттүү сезет да өзүнчө. Понимаете, ошол жерде точно 100% дайыма уруш болот да. Уруш всегда. Вот. Бул жерде дагы эле эмне? Сиздин күнөөлүү сезимиңиз көп болсо, сиз аябай пайдалуу, ыңгайлуу, керектүү, маанилүү и дайыма берүүчү болосуз. Просто ошондо болгуңуз келе берет да. Сиз дайыма өзүңүздү күнөөлүү сезсеңиз, сиз дайыма мен пайдалуу болушум керек, мен бирдеме кылып аябай пайдалуу болуп, аябай ыңгайлуу болуп, аябай баягы баарын көзүн карап өзүн ошондо болгуңуз келе берет да. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн мындай айымдарда дайыма проблемалар да көп болот и өзүн дагы сүйүүгө татыксыз сезет. Анткени мен сүйүүнү должна заработать дейт э. Мен сүйүүнү иштеп алышым керек, пайдалуу болуп алышым керек. Мен сүйүүнү бир керектүү адам катары болуп алышым керек дейт да. Мына ошол жерде, конечно, анан ким эмне болот? Сиз албетте 70% милдет кыласыз. Албетте күйөөңүз 30 эле процент милдеттүү болот. Албетте. Анткени сиз дайыма пайдалуу болгонго аракет кыла бересиз. Интенсив болгону 5 күн болот. Катталып калыңыздар. Экинчиден биз өзүбүзгө мен ачуумду, капамды, кандайдыр бир ички жаман сезимдеримди көрсөткөнгө мага болбойт деп жашайбыз да. То есть сиз өзүңүзгө бир милдет алып, кийин мисалы үчүн мага бул иш жакпай калды, мен кылгым келбей жатат, мага жаккан жок, мен кыла албайм, жок кылбайм, же болбосо барбайм деп айта албайсыз да. Биз буну деген дайыма бирөөнүн көңүлүн деп айтабыз. Ал бирөөнүн көңүлүн ооруткум келбеген үчүн мен антип айткан жокмун. Мен ошол милдеттүү нерсемди кыла бердим, же болбосо жок дей алган жокмун дей беребиз э. 30 кишиге биринчи 30 кишиге 500 сом кыздар. То есть көрүнөрбү, биз жок дей албай дайыма пайдалуу, дайыма аябай сонун болуп жүрүшүбүз керек да. Анан ичибиздеги ачууланууну айта албай эле адилетсиздик болсо бизге карай э, мисалы үчүн биз аны айта албайбыз да. Мисалы үчүн маршруткадан бирөө бутубузду тепселеп кетсе дагы, тепселеп үстүндө тура берсе дагы тура берет да. Качан алат бутум депчи. Эми анчалыкка, конечно, баргандар аз, бирок ошондойлор бар. Же болбосо сизди түртүп кетип туруп, очередьтен биринчи, сизден биринчи кирип кетсе дагы унчукпай тура бересиз да. Баягы адилетсиз мамиле болуп атканын токтото албайсыз да. Анткени ал дагы көрөт да сизге болот ошондой мамиле экенинчи. Ошол киши сизди түртүп кеткен, очередьтен орун бербей койгон, адилетсиз мамиле кылып койгон киши сиздин ичиңизде баягындай сизге ачуулануу болбойт экенин түшүнөт да. Сиздин чекеңизде эле жазылып турат момундайчы. Мен эч кимге эч качан жаман сөз айта албайм, каршы боло албайм, жок дей албайм, көңүлүн ойлойм, байкуш дейм, дайыма түшүнүктүүмүн, мен дайыма элдин баарына жардам беришим керек, мен куткаргычмын деп турат да. Понимаете? Поэтому сиздин ичиңизде возмущение жок да. Бутуң албайсың, эмне тепселеп турасың деген жок да. Кайка баратасың, мен турбайм биякта же мени көрбөйсүңбү деген жок да. Сиз айта албайсыз, сиз өзүңүзгө ал нерсени айтканга да уруксат бербейсиз да. Адилетсиздикти баягы туура көрөсүз. Мелчи, эми эчтеке болбойт, мен ушу менен ушуп жүрөмбү деп айтабыз да. Биз өзүбүздү коргогонду билбейбиз да.
То есть мындай ачуланууну көрсөтүү болбойт мага дейсе, айта албайсыз. Анан мындай адамдар эмне кылат? Мындай адамдар албетте көп чыдайт. Дайыма чыдайт. Мен сабырдуу болушум керек дейт. Бетинен билинет ооба. Мындай адамдар аябай көп чыдайт, аябай чыдамкай болушат. Алар тепселесе дагы, түрсө дагы, урушса дагы, кемсинтсе деле боло берет да. Буларга боло берет, потому что алар баары бир деле эчтеке дебейт. А эчтеке дебесе, значит, боло берет. Вот. Үчүнчүдөн, сиз эмнени каалаганыңызды билбейсиз. Башкача айтканда, бизге чөйрө, ата-эне, мугалимдер, бизге конкреттүү түрдө биз кандай адам болушубуз керек экенин так даана айтып көрсөтүп тарбиялаган, бирок ошол план менен биз жашап, анан өзүбүз кандай болушубузду каалайбыз билбейбиз да. Мы не знаем, какими мы хотели бы быть, да, или эмнени каалайбыз, ошону түшүнбөйбүз да. Анан кийин ошон үчүн биз каалообузду билбеген болсок, биз кылышыбыз керек экен милдеттерди гана билген болсок, биз ошолорду эле кыла беребиз, ошолор менен эле жашай беребиз, ошолор менен эле анан кийин күнүбүз өтөт. Анан эмне? Анан жашоо өтүп кетти дейбиз э. Эмне болуп кетти? Жашоо бүтүп калган турбайбы? А мен болсом эмне кылдым? Мен бир да каалоом аткарылган жок. Да сенин вообще каалооң жок болчу да башынан мындайча караганда э. Вот, поэтому ошон үчүн бул жерде мындай адамдарды эмне өзүнүн каалоосу жок адамдарды дагы эмне көп тепселешет, көп зордук зомболук көрсөтөт, көп кемсинтет. Анан кийин, конечно, мындай үйбүлө дагы идеалдуу боло албайт да. Мындай сезимдер менен жашаган адамдын үйбүлөсү идеалдуу болушу кыйын. Понимаете, анткени анын өзүнүн жашоо мыйзамдары жок. Анын тактап алган эрежелери жок да. Просто ал план менен жашайт. Ал эмне кылыш керек экенин билет өзү и все. А эмнени каалайт экенин билбейт. Магазинге барып деле мисалы үчүн могу көйнөк каалайсыңбы же бул көйнөктү каалайсыңбы, кызыл жолук жагабы сага, жашыл жолук жагабы дейт э мисалы үчүн. Мына кызыл жолук жарашабы мага же жашыл жолук жарашабы, кайсынысы жарашат билбейт да. Билбейм деп анан экөөнү тең албай койгондор бар. Это хуже всего, да. Анан экөөнү тең алып алып, анан кийин бирөөсүн жөн эле баягы колдонбой жатып бергендер да толтура ысырап кылып. Бул деле туура эмес. Поэтому каалооңарды так түшүнүү керек да. Керки адамдар элементарно кафеге барганда дагы жанындагы адам эмнени заказ берерин күтүп отурат да. Эмне жейсиң, эмне жейсиң, сен эмне заказ бердиң деп сурай берет э. Анан курдак десе, а мага да курдак дейт э. Анан лагман жейм десе, мага да лагман дейт э. А өзүнүн ою жок да, өзүн эмне каалайт түшүнбөйт э. Может, ты котлету хочешь, может, сен шорпо ичкиң келип атат мисалы үчүн э. Аны билбейт да. Потому что ага кичинекейинен эле тандоого мүмкүнчүлүк берген эмес. Вот. Болбойт болчу. Мен сага айттым, ушул ушумду киесиң, болду, ушул ушумду киесиң, өзүң жаптап койгон и все. Анан жыйынтыгында биз эмне дайыма ыңгайлуу, аябай сабырдуу, аябай пайдалуу, аябай баягы жинденбеген э дайыма унчукпаган, аябай послушный, мындай робот көрөбүз э и все. Мындай адамдар көпчүлүк учурда еще эме өздөрүн аябай баягы мени колдонуп кетти деп сезет да. Мен күйөөмө 20 жыл жашымды берип салдым депчи. А күйөөңүз эмне башка жака берип салдыбы жашын? Чогуу эле жашадыңар го вообще то э. Туурабы? Ошон үчүн андай айткан болбойт да кыздар. Ал деле 20 жыл жашын берди да сизге. Анан конечно мындай адамдар өзү эле баягы мамилеге салым кошкондой боло берет. Мен 70% милдетимди аткарып атам, а бул болсо эчтеке кылбайт дейт да. Анткени салыштырмалуу конечно бул адам аябай пайдалуу, аябай милдеттүү. Ал өзү кылып атпайбы буну, буга күйөө күнөөлүү эмес да. Просто бунун өзүнүн эмне каалоосу жок. Сиздин каалооңуз жок болгонго эч ким күнөөлүү эмес да, туурабы? Сиз өзүңүздү баалабасаңыз, ну конечно сизди сен өзүңдү баалашың керек деп ким айтмак эле? Менден башка сизге эч ким айтпайт аны. Вот, поэтому каалаганды дагы, туура каалаганды дагы билиш керек да. И албетте дайыма милдеттүү болгон
айымдардын үй бүлөсүн дагы өзгөртүү дагы кыйыныраак да. Бир күндө же мисалы үчүн бир сеанс, бир окууну өтсөңөр эле өзгөрүп кетпейт, э? Но бирок бара-бара бардыгын акырындык менен өзгөртсөңүз болот, э? Анан кийин мисалы үчүн күйөөлөрдү айтып кетсек, э? Көбүнчө күйөөлөрдө азыркы учурда пассивно-агрессивное расстройство бар да, личности. Эми буну силер мындай жакшы түшүнбөйсүңөр, баягы терминдер менен силерди башыңарды оорутпай эле коеюн, бирок мындай нерсе бар. Пассивно агрессивное расстройство личности бул эмне жөнүндө, э? Көбүнчө эркектер бул нерсе менен мындай оорушат десем туура эмес болот, бирок ошол жерде жашайт. Башкача айтканда, мага бардыгы милдеттүү дейт да, все мне должны дейт, э? Анан элдин бардыгы мага эй, турбайсың, жата бересиңби, кичине иш кылбайсың деселе, элдин бардыгы мага необоснованный талаптарды кылат, мага жөн эле талап кыла берет, калп эле мен бардыгын кылып атпаймынбы дейт, анан кийин догуруна берет да, мен иштен келбедимби депчи. Өзү көп болсо баягы охранник болуп иштеши мүмкүн да. Охранниктер билесиңер, эчтеке кылбайт, ары бери жүрөт, эки жакты карайт, камераны карайт, эшик жабат, ачат, болду да. Вот мындай физически деле иш кылбайт да, бирок өзүн укмуш бир хан сезет дагы, анан кийин доомат кылат да, үйгө келип алыпчы, мына мен иштен келдим, давай меня обслуживай дегендечи, диванга жатат, анан кийин эй, алда лампочканы крутитетип койбойсуңбу, алда үйдөгү нерсени кылып койбойсуңбу деп аял атса, эмне башым оорутпайчы, мен чарчап келдим дейт да. Көрдүңөрбү, мына ушундай расстройство личности деген адамдар да бар. То есть эми булар менен иштеш керек да. И аял дагы бул адамдардын жанында чынында өзүн дагы аябай барктуу сезе баштаса, чынында ал адамды мындай ал адамдан туура талап кылганды үйрөнүп алса, ал деле бираз болсо да өзгөрөт, э? И үчүнчү принцип бул албетте алуу берүү балансы болуш керек. Алуу берүү балансы өтө маанилүү. Бул жерде сөзсүз түрдө сандар аябай сонун жардам берет. Мисалы үчүн сиз күйөөңүзгө 5 смс жазган болсоңуз, же тескерисинче ал сизге 5 смс жазган болсо, бир күндүн ичинде сиз дагы ровно 5 смс жазып койсоңуз болот. Андан ашык жазган болбойт. Сан маанилүү да, алуу берүү балансы аябай маанилүү. Сиз бере берген болсоңуз, сизде эч нерсе калбай калат. Ала берген болсоңуз, толуп кетесиз. Башкача айтканда, сизге кирбей калат да. Просто вас будет тошнить от него, да, и все. Жиниңиз келе берет, э? Ошон үчүн алуу берүү балансы маанилүү. Анан кийин бардыгын санасаңыз болот. Буну меркантильный отношения деп баягы эркектер бул сөздү аябай жакшы көрөт. Меркантильный деген сөздү негизи эле эркектер жакшы көрөт. Бирок ошентсе дагы бул жерден бул аябай сонун жардам берет. Башкача айтканда, мисалы үчүн ал сизди 5 жолу колдосо, сиз дагы аны 5 жолу колдосоңуз болот, э? Такыр жазбаса өзүңүз жазыңыз, анан сураңыз, эмнеге жазбай жатасың мага деп. Вот. Чалып туруп сураңыз. Мисалы жаздым го, мага дагы гүл жөнөтүп кой деп. Вот. То есть алуу берүү балансы нормада болсо, бардыгы сонун болот. Бул эми өтө чоң темалардын бири, ага дагы токтолуп кетсем дагы жок дегенде 1 саат өтөт, э? Ошондой кыздар, андыктан биздин интенсивке 11 февралда катталган 11 февралда баштала турган интенсивке катталганды унутпаңыздар. Болгону азыр 30 орунга 500 сом. Аябай сонун маалыматтар болот. Эгерде сиз мамлени окусаңыздар дагы, баары бир деле бул интенсивден өзүңүзгө пайда аласыз. Албетте, түз эфирде өтүлөт. В общем, сонун дагы маалымат аласыз. Бүгүн дагы пайдалуу болду деп ишенем. Баарыңар жакшы көрөм. Ассалам алейкум.